Ишибиз куруучу жигит, өзү строитель болуп иштейт. Азамат Кененбаев деген жигит өзүнүн бир патриоттуулук сезими менен өзү жазган «Добушуңду сатпа» деп ырдап чыккан эле видео тасмада. Бүгүн ушул бүгүнкү иш чарабызга келди. Азыр кол чабуулар менен аны сахнага чакырабыз. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Сиздерге чоң ыраазычылыгымды билдирем. Мына мен жакында эле интернет жылдызы болдум. Эми мен үчүн бул жылдыз эмес, мен үчүн жылдыз эмес, бул менин элге дем берүү, добушуңду сатпоо. Биринчи максат — олигархтарды жок кылуу. Ошон үчүн, урматтуу кыргыз элим, сиздерге кайрыла турганым, мага көптөгөн журналисттер кайрылды, бизде, кыргыз элибизде олигархтардан башка партия жок деп. Мына сиздерге партия, жаңы лидер, жаңы партия сиздерге. Ошон үчүн, урматтуу кыргыз элим, сиздерге добушуңузду сатпаңыздар. «Добушуңду сатпа» деген 2019-жылы жазылган. Кудай буюрса, жакын аралыкта клибин да көрөсүңөр, аранжировкасын да көрөсүңөр. Хит болот, жигиттер. Акча үчүн, бийлик үчүн өз жериңди сатпа. Бийлик үчүн, байлык үчүн өз жериңди сатпа. Эй, кыргызым, канча деген азап күндөр өткөнүн, ушуларды унутпагын, эсиңе бек сакта. Ата бабам мурас кылган дөөлөттөрдөн сакта. Акча үчүн, бийлик үчүн конушуңду сатпа. Келечегиң ойлоп, ар бир кыргызымдын жаранын. Акча үчүн, байлык үчүн добушуңду сатпа. Туура иште, калыс иште, эл тынчтыгын сакта. Жаның үчүн, алкымың үчүн өз жериңден качпа. Кызмат кылып кыргыз элге чын дилиңден, кылымдарга кыргыз атың, ырандарга даңкта. Өз жериңди, өз элиңди басынпагың баркта. Өлкө үчүн кара көйдөй тамагыңдан татпа. Чектен чыккан арам ойлуу адамдар көппү? Чек аранын тоолоруңду карегиңдей сакта. Үлгү болуп, жакшы иш менен таланттарды тапта. Үзүрүңгө сыйга ээ бол карып калган чакта. Үмүт менен, ишиң менен өнүгө башта. Үй бүлөңдү, өз өлкөңдү кыран кыргыз сакта. Ак калпагың чечилбесин, дайым болсун башта. Ала тоодой бийик болуң, эл жериңди сакта. Адилеттүү, акылдуу бол, кыргызымдын жаштары. Ар намысың, абийириңди акча үчүн сатпа. Азамат Кененбаев. Чоң рахмат.